Ай, Жора, ай, Жора! Не? Ай, бул копилкабыз толуп калган турбайбы, жаралы. Коё турчу, күн сайын жаралы дей бересиң. Чыдап турчу, толсун кичине. Ай, ичине акча батпай атса, эмне, сыртына саласыңбы? Жарып салбайлыбы? Толуп калдыбы? Толуп калыптыр. Азыр. Тур. Берчи. Ана. Кел. Ай, коюп тур эми, ушунча жылдан бери чогулткан акчабызды бир мындай тилек айтып жарбайлыбы? Албең турбай. Бас, бияка отур. Тилегиңди айттыңбы? Ай, болчу, какшыктабай болчу. Болдуң да, э? Бул акчага мончаны бүтүрөлү, душ буш кафелдерин салып. Ай, мончоңду кое туруп, андан көрө мага швейный машина алып бер. Алдан кийин турбайың, эй. Жумушундагы швейный машина жетишпей атабы? Мончаны бүтүрөбүз. Жора, бул акчаны экөөбүз чогултканбыз. Мындай бири бирибизге взаимовыгодный иш кылалы. Эме өйдө эмне деген взаимовыгодный? Ай, канча жылдан бери эле тиги чет өлкөгө барып келебиз деп жүрөбүз. Ай, барып келели да, убакыт келди да, ай, Жора. Аяктан сүйлөчү. Ал жагы кымбат, чет өлкөң. Жетпейт акча. Ай, бара элек жатып эле кымбат дей бересиңби? Ой, барып көрөлү да, биринчи барып көрөлү, барып көрөлү. Урматтуу Жора байке жана Гүл эже, сиздерге Анталияга 8 күндүк турду сунуштайбыз. Ал турдун ичине баардыгы кирет. А кечиресиз, а баары киргенде ал кандайча? Бишкектен Тузкаттан учак менен учуп барып келгениңиздер кирет жана ошондой эле беш жылдыздуу отелдерде жайгашасыздар жана тамак ашыңыздар all inclusive болот. А кечиресиз, а all exclusive ал эмне ал? Ал деген сиз каалаган учурда тамактана берсеңиздер болот. Ай, Жора, адамдар деле акчасын жоготуп жиберип атышпайбы уурдатыпчы. Бир көз жумуп койчу, алчыка. Ошол жака бир барып келсек, андан башка эч нерсенин кереги жок, алчыка. Макул деп койчу. Аман болсок, мончада бүтөт, э? Чоң кыз, биз барабыз 8 күнгө. Ай, тиги регистрация дегенине жетишпей калбайлык. Жетишебиз, дагы жарым саат бар. Ай, Турция сонун болуш керек, э? Э, аны коюп, газ өчүрдүңбү? Өчүрдүм. Үтүктүчү? Ай, өчүрдүм. Газды өчүргөндө үтүктү унутуп калат дейсиңби? Паспорттарды алдыңбы? Иә. Паспорттарды алдыңбы дейм. Ай, унутуп калган турбаймынбы? Алдан үйүң турбайм, көлө!